саламатсыңарбы балдар? Бүгүн биз кайрадан кыргыз тили сабагыбызды баштайбыз. Бүгүнкү биздин өтө турган сабагыбыз багынынкы байланыштагы татаал сүйлөмдөрдү кайталоо болуп эсептелинет. Анда эмесе биздин сабагыбызга кош келипсиңер. Балдар, биз буга чейин татаал сүйлөмдөрдөн багынынкы байланыштагы татаал сүйлөмдөр менен толук тааныштык. Андан сырткары көп багынынкылуу жана аралаш татаал сүйлөм менен тааныштык. Анда эмесе берилген суроолордун үстүндө иштеп алган билимдерибизди андан ары бышыктап алалы. Сабакты кайталоо сабагын баштарынын алдында астыбызга төмөнкүдөй максат коюп алалы жана ага жетишкенге аракет кылып көрөбүз. Алган билимдерибизди бекемдейбиз кайталоо суроолор аркылуу. Ар бир сүйлөмдөргө берилген тапшырмаларды так аткарабыз. Багынкы байланыштагы сүйлөмдөргө анализ беребиз жана машыгабыз. Ошондой эле адептүү, максаттуу, сабырдуу, өз мекени сүйгөн инсан болууга аракет жасайбыз. Анда эмесе мен кезекти суроолорго берейин. Биринчи суроо: сөз жүйөсү калыстык ажат ачып таап айтса, берилген сүйлөмдүн схемасын чийип көрсөткүлө. Демек, бул жерде биз жакшы билебиз, сүйлөмдөрдү биз схема менен ажыратканда чарчык каша менен жана ири каша менен белгилейбиз. Багынынкы байланыш бул ири каша менен, ал эми тең баш сүйлөмү бул чарчык каша менен белгилерин унутпагыла балдар. Анда эмесе биз белгилеп бүткөн болсок, жоопту ачайын. Жоопто биринчи сөз жүйөсү калыстык, бул баш сүйлөм болгон үчүн чарчык каша болот. Ажат ачып таап айтса, бул багынык сүйлөм. Бул жерде силер байкагандай орун тартиби сүйлөмдөн алмашып калган. Баш сүйлөм биринчи келген. Демек, муну биз терс орун тартип деп айтсак болот. Кийинки экинчи суроого келебиз. Багынынкы сүйлөм баш сүйлөмдөгү айтылуучу ойдун андан ары көпчөктүн ордуна тиешелүү жоопту улап жазабыз. Ойлонуп көргүлө. Эгер туура ойлонгон болсоңор, албетте багынынкы сүйлөм баш сүйлөмдөгү айтылуучу ойдун ар түрдүү кырдаалын белгилерин билдирет. Силер кырдаалын жана белгилерин билдирет деген сыяктуу жоопту тапкан болсоңор, анда бул туура жооп деп эсептелет. Андан кийинки суроого өтөбүз. Багынынкы сүйлөм баш сүйлөмдүн ортосуна келип калса, кандай тыныш белгилери менен ажыратабыз? Биз бул теманы жакшы билебиз, жакшы өздөштүргөнбүз, ойлонуп көргүлө. Туура айтасыңар, багынынкы сүйлөмдүн эки жагына үтүр коюлат. Эгерде багынынкы сүйлөм баш сүйлөмдүн ортосуна келип кала турган болсо, өзү негизи дайыма багынынкы сүйлөм баш сүйлөмдүн алдына келет, а бирок айрым учурларда ортосуна келет, айрым учурларда биз жана жогоруда келтирдик, аягында келип калышы дагы мүмкүн экен. Бул баягы сүйлөмдү пикир алышуунун ыкмасына карата боло бермекчи. Алын окуп коёюн. Босогодогу жигиттер Нүзүптүн чатырдан чыгып келе жатканда кетенчиктеп таазим кылышты деп атат. Бул жерде Нүзүптүн чатырдан чыгып келе жатканда деген бул багынынкы сүйлөм. Мынакей кызыл менен белгиленип турат. Демек, эки жагына үтүр койдук. Андан кийинки сүйлөмгө өтөбүз. Отрядтын штабындагы зоок кечеси көңүлдүү өтсүн үчүн медсестра врачтарды да чакырышкан. Бул жерде берилген сүйлөмгө суроо берүү менен аныктама бергилет. Бул кайсыл сүйлөм дейт. Баягы багынынкы сүйлөмдүн 9 түрү боюнча суроо берүү менен силер кайсынысына, мезгилине, орунга, сыпатпы же башка деп белгилеп суроо берип аныктасаңар болот балдар. Эгерде туура тапкан болсоңор, мен жообун ачайын. Эмнеге деген суроого жооп берет дагы максат багынынкы сүйлөм болот. Себеби бул жерде кыймыл аракет эми аткарыла тургандыгын билдирип атат. Андан кийинки суроого өтөлү. Булут кайда жылса, көлөкө да ошол жакка жылды. Берилген сүйлөмгө дагы эле аныктама беребиз. Кайсыл сүйлөм. Албетте, бул кайда деген суроого жооп берет дагы орун багынынкы сүйлөм болот. Себеби кыймыл аракеттин кайсыл жерде аткарылып жаткан ордун билдирүүдө. Кийинки суроого өтөлү. Асан канча көп окуса, ошончо ийгиликтерге жетишет. Берилген сүйлөмгө дагы аныктама беребиз. Туура бул жерде канча деген суроого жооп берип, сан өлчөм бышыктоштук милдетти аткарып атат. Себеби кыймыл аракеттин аткарылып жаткан санын билдирип атат. Демек, бул сүйлөм сан өлчөм багынынкы сүйлөм болуп эсептелинет экен. 8-чи суроого өтөбүз. Сабакка келбегендиктен жаңы теманы анча өздөштүрө албады. Берилген сүйлөмгө суроо берүү менен аныктама берип көрөлүк. Бул жерде дагы
эмне себептен кыла алган жок? Бул себеп багынынкы сүйлөм. Себеби кыймыл аракетинин аткарылып бүткөн себебин көргөзүп атат. Андан кийинки суроого өтөбүз. Адам сөзгө байланган сыяктуу, айбан чөпкө байланат. Берилген сүйлөмгө дагы түрлөрү боюнча ажыратып суроо берип көрөбүз. Албетте, кандай болгон сыяктуу деген суроого жооп берип, бул салыштырма багынынкы сүйлөм болот. Себеби кыймыл аракеттин бири-бирине салыштыруу аркылуу баш сүйлөмдү багынынкы сүйлөмгө салыштыруу аркылуу көргөзүп аткан сүйлөм экен. Кийинки сүйлөмгө өтөлү. Артымда солдат кужулдап айдоого кетип барамын. Берилген сүйлөмгө суроо берүү менен аныктама бергиле дейт. Бул жерде балдар кантип сыпат багынынкы сүйлөм деп айтат экенбиз балдар. Кийинки суроого өтөлү. Жакшы адам өзү картайса да сөзү картайбайт. Берилген сүйлөмгө дагы мүнөздөмө берип көрөлү. Кантсе? Бул жерде карама-каршы багынынкы сүйлөм. Анткени жакшы адам өзү картайса да сөзү картайбайт. Карама-каршы мааниде келгендигине байланыштуу муну биз карама-каршы багынынкы сүйлөм дейт экенбиз. Кийинки суроого өтөлүк. Күн ысык тийбей айлана жашылданбайт. Берилген сүйлөмдө кайсыл багынынкы сүйлөм бар? Кандай шартта? Шарттуу багынынкы сүйлөм катарында карасак болот, себеби күн ысык тийбей деп атат, э? Демек шартын көрсөтүп атат. Анда күн ысык тийбесе айлана дагы жашылданбайт деген маанини кетип атат да. 13-чү суроого келели. Биз үйгө жакындаганда апам алдыбыздан тосуп чыкты. Албетте, бул мезгил багынынкы сүйлөм. Себеби бул жерде качан тосуп чыкты, э? Үйгө жакындаганда. Бул мезгил кыймыл аракеттин мезгилин көргөзүп атат экен. 3-чү суроо. Жер суу тең болсо, биздин да айдоо жерибиз болсо, биз дагы эл катары жер айдап, эгин сеэп, кырман бастырсак, бакты алай деген ошол. Мына ушул сүйлөмгө дагы аныктама берип, схемасын чийип көргүлө. Ойлондуңар болуш керек, туура эле чийдиңер деп мен эсептеймин. Бул жерде жер суу тең болсо дегенде, болсо дегенде са мүчөсү уланып атат. Мына схеманы ачып көргөзүп атам силерге. Биздин да айдоо жерибиз болсо, бул жерде дагы са мүчөсү уланып атат. Андан кийин биз дагы эл катары жер айдап, эгин сеэп, кырман бастырсак, сага к мүчөсү уланды, са плюс к деп турат. Булар багынынкы сүйлөмдөр. Андан кийин бакты алай деген ошол. Бул чарчы каша менен белгиленди. Бул баш сүйлөм. Демек, бул көп багынынкылуу татаал сүйлөм экен. Тутумунда 3 багынынкы сүйлөм байланышып келип атат баш сүйлөмгө. 15-чү суроо. Жаркыраган жай мезгил болгондуктан суйкайган тоолор, жашыл чөптөр жайкалат. Гүлдөр буркурап, бетеге шамалга ыргалып, айлана көз жоосун алат. Берилген сүйлөмгө дагы схема чийип көрөсүңөр. Схемасын чийгенден кийин силерге белгилүү болот, бул кайсы сүйлөм экендиги, балдар. Жаркыраган жай мезгили болгондуктан бул багынынкы абалда келди. Ири каша менен мынакей схемасын ачтым. Суйкайган тоолор, жашыл чөптөр жайкалат. Бул баш сүйлөм, чарчы каша калдык. Андан кийин гүлдөр буркурап, багынынкы сүйлөм, бетеге шамалга ыргалып, багынынкы сүйлөм, ал эми айлана көз жоосун алат деген бул баш сүйлөм болгондуктан чарчы каша калдык. Демек, биринчи багынынкы, андан кийин баш, кийин эки багынынкы сүйлөм, анан баш сүйлөм келиптир. Демек, бул аралаш багынынкы, аралаш татаал сүйлөм деп айтат экенбиз муну. Эгерде тутумундагы биз жакшы билебиз, тутумунда баштагы багынынкы да сүйлөмдөр аралашып, үчтөн кем эмес болуп келе турган болсо, муну биз аралаш татаал сүйлөм деп айтат элеге. Урматтуу балдар, силер кыргыз тилинен татаал сүйлөмдөрдүн экинчи түрү болгон багынынкы татаал сүйлөмдөр тууралуу толук кайталап алган билимиңерди практика жүзүндө пайдаланып, суроолорго жоопторду туура таап жаттыңар деп мен ишенемин. Кайталоо бул билимдин натыйжасы. Алган билимдерибизди дагы бир ирет эске салуу аркылуу бекемдеп алдык. Муну биз күнүмдүк турмушта жазуу кебибизде дайыма колдонобуз деп мен ишенемин. Анда эмесе кийинки сабакка чейин жолукканча сак саламатта болгула.